55 000 долларга ак босогодон ушул үй сатылат, туугандар. Жакшы жери, Старый Толчок базарына да жакын, эки мектеп, бала бакчалар дагы жакын экен. Могул жерден эле коомдук транспорт, автобус маршруткалары жүрөт. Документтер полный колдо, туугандар. Центр тарапка деле, Тоголок молдон түз эле чыксаңыздар, центрге деле бат эле барасыздар. Видеону жоготуп албайын десеңиздер, лайктан басып сактап алыңыздар, туугандар. Сатылуучу үй ак босогодо жайгашкан. Сиздер келүү үчүн Старый Толчоктон Саадаева көчөнүн батышты карай жүрөсүздөр. Профессор менен Түндүктү карай келсеңиздер, бул жерде мектеп. Мектепке жетпей эле бул көчө менен кирсеңиздер, 27-көчө, экинчи даректе үй жайгашкан. БЧКдан өтүп туруп кирсеңиздер деле болот. Ориентирде мынакей бул мектеп, туугандар, ушуга алсаңыздар болот. Бул мектеп дагы үйгө жакын. Бир аз өйдөрөөктө дагы бир жаңы мектеп да үйгө жакын болуп калат. Бул чоң жолдон жүргөн 107, 17, 290, 21 автобус маршруткалары жүрөт экен. Центр тарапка деле бат эле барасыздар, Старый Толчокко. Бул жагынан Дордой тарапка деле бат эле барсаңыздар болот. Мынакей, туугандар, бул сатылуучу үйдүн көчө тарабы. Дарек ак босого, 27-көчө, Чүй, 27-көчө, 2Б даректе жайгашкан. Участогунун аянты 3 соток эле. Түштүк чек ара мынакей могу кошунанын могу акыркы колоннасыга чейин. Түндүк чек ара мына бул кошунанын дарбазасына чейин болуп калат, туугандар. Көчө кенен, электр энергиясы, суусу бар жана ошондой эле природный газ, канализациялар жакын аралыкта келүү планы бар экен. Мектеп боюнча айтсак, могу дарактарды көрдүңүздөрбү? Могу дарактар, ошол жерде уже бир мектеп, балдар жөө эле барып келет. Кааласаңыздар, өйдөрөөктө бул жерде эле экинчи мектеп жаңы салынган. Андан ары көчө тараптан забор, дарбазасы, короосуна киребиз. Мынакей, алды тарабында ушундай бош жер, бул жагында болсо 17ге 4 болгон үй, туугандар. 17ге узуну, туурасы 4, плюс алды тарабында моундай кошулган ушундай кире бериши дагы бар, туугандар. Документ кызыл китеп, техпаспорт баары ээсинин колунда, купли продажа. Мынакей, келип ички тарабын көрсөңүздөр болот. Андан ары азыркы учурда бул 17ге 4 болгон үйүбүздүн бул жагында квартиранттар да турат экен, туугандар. Ай сайын кирешеси деле бар. И плюс кааласаңыздар, могу жерге дагы бир чоң үй түшүрсөңүздөр деле болчудай көрүнөт, туугандар. Караңыздар, и түштүк чек арадагы забор, батыш, кыскасы, участок төрт тарабынан забор менен тосулган, туугандар. Түзмө түз ээлер менен байланышасыздар. Азыр сиздерге ички тараптарын бир сыйра көргөзөлү. Эми силерге, туугандар, үйдүн ички тарабын көргөзөлү. Негизинен төрт бөлмөдөн турат, прихожкадан сырткары. Могу жер кире бериш дагы ылдый тарабы стяжка болгон. Бир, эки бөлмө, ал жактан анан жанаша эки бөлмө жайгашыптыр. Мынакей, бул бирөөсүнүн ички тараптан көрүнүшү. Андан кийинки эшиктен кирсеңиздер, ушундай эле бөлмө, аны келгенде карап аласыздар. А бул жака кирсек, эки бөлмө, туугандар. Киргенде, туугандар, мынакей, ушундай бөлмөсү. И бул жерден бул жакка кирсеңиздер, дагы бир бөлмө, туугандар. Мындай чоң бөлмөсү, түштүк тараптан терезелери пластик. Андан ары, видеонун башында айткандай, Старый Толчокто иштегендер үчүн дагы жакшы вариант. Старый Толчок жакын, центрге деле бат эле барасыздар бул жерден түз чыгып, Тоголок молдо менен. Дагы эмне маалыматы? Мынакей, бул жактагы үйдүн көрүнүшү. Баасы болсо, бул объектибиз 55 000 доллар сурап атыптыр. Дагы реальный клиенттер менен сотулашабыз, сүйлөшөбүз дейт. Түзмө түз ээлер менен байланышасыздар. Ээсинин номери 0703 51 78 20, 0703 51 78 20, туугандар.